Зикирдин пайдалары көп. Зикирдин эң эле пайдасы ибадаттан эң жеңили. Намаз окуш үчүн даарат алышың керек, жай намаз салышың керек, кыбыланы таап намаз окушуң керек жыгылып туруп. Эгерде орозо кармасаң, эртең менен туруп ниет кылышың керек, зекет акча беришиң керек. Бирок ибадаттардын эң жеңили бул тил менен, жүрөк менен зикир кылуу. Жана эң абзели дагы мына ушул, анткени бул жаннаттын көчөтү. Эгерде мусулман пенде зикир кылса, бул жаннатта чоңоюп, сиз барганга чейин, иншалла, мөмө берип, сизге кадимкидей өзүнүн пайдасын берип калат. Зикир адамдын жүрөгүн жумшартат. Зикир Аллах Тааланын таат ибадатында болууга жардам берет. Ар бир оор нерсени зикир жеңил кылат, иштердин баардыгын оңунан чыгарат. Эгерде ишиңиз жакшы болсун деп, оору жукпасын деп, жакшылыкка жар болгуңуз келсе, анда зикир кылыңыз. Кудай Таалам зикир менен сизге жакшылык берет. Ошондой эле зикир кылган адамдын жүрөгүндө жана ден соолугунда күч болот. Эгерде ден соолугуңуз айбаттуу, күчтүү болгуңуз келсе, мына ошол зикир пайда. Анткени адамдын жүрөгү ыйманга, ишеничке толгон болсо, ошол ден соолукка сөзсүз түрдө күч берет.